Салам, достор! Өзүңүздөр билгендей, кечээ Чикаго шаарында Кыргыз IT форумун өткөзүп алдык. Зал толуп эл келди. Ал дагы болсо биздин мекендештерибиздин IT тармагына кызыгуусу күчөп жатканынан кабар берет. Биз аябай кубанычтабыз. Анан баарыңыздардан фидбектерди алып атабыз, аябай жакшы сөздөрдү алып атабыз. Ой пикирлериңизге, сунуштарыңызга чоң рахмат. Жана ушул видео аркылуу ошо форумга катышкандарга, спикерлерге, Чикагодогу буткемптерге, форумга жардам берген волонтерлорго, медиа блогерлерге жана ошо Мурас клуб командасына терең ыраазычылык билдиргибиз келет. Буюрса, кийинки форумду мындан дагы жакшы деңгээлде, мындан дагы чоң масштабта өткөргөнгө аракет кылабыз. Ал нерсеге сиздердин да жардамыңыздар керек. IT ге окуңуздар, IT ге кызыгып, IT багытында топ компанияларга жумушка кирип жана Мурас клубка кошулуңуздар.